Саламатсыздарбы, Азаттык радиосунун Борбор Азия жаңылыктары менен таанышып алыңыздар. Прагадагы студияда Айнура Жекше кызы. Кытайдын ички Монголия автономиялуу аймагында Шанхай кызматташтык уюмунун антитеррордук машыгуусуна даярдыктар көрүлүп жатат. Бүгүн эртең менен Кытайдын түндүгүнө Орусиялык Ил-76 учактары келди. Тынчтык миссиясы 2014 деген машыгууга Кытай, Орусия, Казакстан, Кыргызстан жана Тажикстандан 7000ден көп аскер, согуш учактары, тиг учактар, оор техника катышмакчы. Машыгуунун алдында даярдык иретинде орток аскердик иш-чаралар өткөрүлөт. Былтыр уюмдун машыгуусуна Орусия менен Кытай гана катышкан. Пакистанда оппозициядагы саясатчы Имран Хандын колдоочулары премьер-министр Наваз Шариф кызматтан кетмейинче Исламабадда кала беришерин ырасташууда. Полициянын маалыматына ылайык, нааразылык акциясына катышкан 55 миңдей киши Борбор шаардагы 2 көчөнү ээлеп алышты. Хан өкмөт башчыны коррупция үчүн айыптап, пакистандыктарды салыктарды жана электр, жылуулук жана башка коммуналдык тейлөө акысын төлөбөөгө үндөдү. Тажикстанда акыркы бир айдын ичинде бензиндин баасы кымбаттады. Өткөн айда А95 маркасы 5 сомони 20 дирам же болжолу менен 50 сом турса, азыр 6 сомони 30 дирамга сатылат. Айрым эксперттер муну күйүүчү майлар рыногундагы монополист болуп эсептелген Газпром нефть Тажикстан компаниясынын бир тараптуу чечимдери менен байланыштырышат. Ал эми Казакстандын айрым чоң шаарларында бензин тартыш болууда. Айдоочулар арасында эң популярдуу А92 талон менен 20 литрден гана берилет, бирок көпчүлүк жайларда бул марка жок. А96 маркасына чектөө жок болгону менен ал кымбат болуп эсептелет. 1 литри 145 тенге же 50 сомдой турат. Кээ бир байкоочулар, ири сатуучулар атайлап таңсыктык жаратып, бааларды көтөрүүнү көздөшөт дешет. Алматыда белгилүү сүрөтчү Казакстандын мамлекеттик туусунун автору Шакен Ниязбековду акыркы сапарга узатышты. Маркум менен коштошуу жөрөлгөсү Улуттук искусство музейинде өттү. Мамлекеттик туу жөнүндөгү мыйзам 92-жылдын 4-июнунда кабыл алынган. Ниязбеков 16 августта 75 жаш курагында дүйнө салган. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк Азаттык чекит KG сайтыбыздан тааныша аласыздар. Саламатта калыңыздар.